Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар. Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Көкбел айылындабыз. Көкбелден алдыңыздардағы ак боз аттын сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизели. Жаңы жылга жакын подарочный ат издегендер болсо, сөзсүз түрдө ошол алдыдагы дыйкандардын атын келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Бул чыгарылышта аттын толугураак маалыматын ушу саяпкер аксакал Калмамат аба жана ошондой эле ушул аттын ээси Мустафадан мен бир кыскача маалыматын сурайын. Жакшы атты келип көрүңүздөр, иншалла, соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Ат тууралуу сиздерге бир маалыматты берүүнү баштайбыз. Ассалому алейкум, Мустафа, кандайсың, иштер жакшыбы? Жакшы, өзүң? Аксакал, жакшысызбы? Келиң, көрүшөлү, аба. Кандай, жакшысызбы, тынчсызбы, иштер жакшыбы? Аттын аты, машалла, Көкбелден чыгат экен, а? Бул эми сиздерде илгери бир жакшы бир конзавод болгон дейт, а, Калмат аба? Ооба. Ошол аттардын бир калдыктарынан эмеспи? Ошонун балдарынан. Ошонун балдарынанбы? Илгери ушу конзавод болгон, а, сиздерде, а? Конзавод. Көкбелде, а? Көкбел конзавод болгон. Көкбел конзавод болгон. Ошо уруунан да. Ошолордон калган аттар сиздерде көп окшойт дагы, а? Көкбелден алиги сындуу аттар чыгып калат го. Эми ат тууралуу ким, Мустафа, өзүң маалымат бересиңби? Ооба. Аттын эми биринчи жаш тууралуу сүйлөшөлү. Жашы канчасы болуп калды? Аттын жашы 4 асый. 4 асый. Ооба. 7 жаш экен да ошондо, а? 7 жаш, а. 7 жаш, машалла. Аттын формасын, мүчөлөрү, төрт мүчөсү келишкен ат ушул болобу, Мустафа? А, кудай кааласа, сыны эмеси жакшы, бүт бар жогунан неме, жакшы, топ келишкен. Топ келишкен. Ооба, жоош бечара. Жоош, жооштугу. Жооштук, анан үстүнө минсең, башкача жерде башкача болот. Мен бул атты өзүм деле айтып коеюн эми, а, биринчи келип мындай көргөнүмдө мындай жөнөкөй турган да. Анан мингенден кийин чындыгында өзгөрдү да атчы. Ооба. Өзгөрөт экен. Мунун кайманаты кандай эле? Кайманатын өзүм Алтын Казык деп койгом. Алтын Казык деп. Анан Мустафа, бул жаштайынан бери өзүндө турабы? Ошо өзүбүздөн мен неме кылып алганмын да. Ушу Көкбелдин аты, а? Ооба, алып өзүм багып. Бир жоошту ушундай токтотчу укам, жооштугун бир далил кылып бир көрсөк, кандай болот? Ой, жооштугу жоош. А, бир мүнөзү жоош ат. Жаш балдар мине берет. Жоош. Мүнөзү жоош ат. Жоош ат. Эмнесин көрсөтөйүн? Мындай кармап нетип дедің го жана. Чечти жоош. Жооштугу, а, машалла. Алтын Казык деп по кличке аталат экен. Жооштугу жоош экен, а? Башкача жоош. Түбүнөн ам өтүп кетсең, ам эмнең учукпайт мына. Түбүнөн нары өтүп кетсең, ам учукпайт. Жоош жаныбар. Жоош. Жүдө жоош. Эми кандай топтордо кайсы палбандар чапты атты? Муну палбандар чаппады. Чаппадыбы? Мен өзүм эле Өзү багып элем жеп. палбанга бербедим. Өзүм эле минип, өзүм эле багып, анча мынча улакка барып ашырып неме кылып коем. Анан галадан нары бери жибертип коем, ошо. Эч эме кылбадым. Туяктарында айып жокпу? Туяктарында айып жок. Айып жок, а? Туяктарында айып жок. Бою канча чыгат? Бою 1,60 чыкса керек. 1,60, 60ына жооп ошондо, Мустафа? 60ына жооп. 60ына жооп, а? Тартып көрбөдүм ама ичи. Бирок мүчөлөрү, мынау көкүрөктүн кеңдиги, аттын мүчөлөрүнөн чындыгында өтө чоң ат көрүнөт экен. Сыны дагы жакшы. Сууту келгенби? Суусу бирок кыйладан бери минин элек. Мен кичине аттан жыгылып калып. Өзүңбү, а? Э. Мындай түз бастырып койчу чатка аягын, аркаларын. 15 күн болду минил элек да. Аха, мынакей. Аяктары кең. Чатка аяктары, аркасы, алды, төрт мүчөсү келишкен ат экен. Алтын Казык деп. Улакка кириши чыгышы кандай? Улакка кириш чыгышы жакшы, кирип чыга берет. Жүгүрүшү хам жакшы, анча мынча ат жетпейт. Улак ашканда дагы катуу чуркайбы? Катуу чуркайт. Мына жерде бир жүгүргөн көрсөк болобу, а, кыска кыска? Ооба, накы. А, бир кое берчи ордунан эле, айдачы, а. Мынакей, достор, Алтын Казык деп Көкбелден. Эми Көкбелде чындыгында чыныгы саяпкерлер ушул жерде. Алике аттын таза кандуусун кармайт, анан жарай турган атты кармайт. Аттын мүчөсү чындыгында жакшы экен. Анан, Мустафа, үйүргө, айгырга кандай, койсо болобу? Айгыры хам өтө айгырда жүргөн. Жүргөнбү? 2 жыл катар жүргөн айгыр. Кулундары барбы? Кулундары бар. Азыркы учурда Жок, кичине азыр кулундары жок, азыр немеде. Көкбелде. Көкбелде жок. Сатылып кеттиби, а? Эми сатылып. Же эми туулабы? Эми туулат, ооба. Эми туулат жазда. Кулун баары сарт эле сатылып кеткен. Алтын казык, алтын казыктын эми бир сатабыз да, иншалла. А, кудай кааласа. Бир эми эл сурай турган баага коеюн, Мустафа бир келиштирип. Же Калмат аба, сиз айтасызбы баасын? Ким айтат? Жок, баасын неме кылдык, маслихат кылдык. Маслихат болдубу? Маслихат болду, а. Маслихат менен 7,5 кылдык, кудай кааласа. 7500 доллар. Ооба. Кеми бар. Кеми болот, а? Соодалашабызбы? Соодалашабыз, ооба. Соодалашабыз, баалашабыз. Айтылган баасынан кеми болот, иншалла. Атты келип сындаңыздар, баалаңыздар, достор. 7500 доллар. Мустафа, анда соодаң берсин. Ооба, рахмат. Чыгарылышты жыйынтыктайлы. Телефон номер айтып кетелиби? Ооба, 778. +996 778 менен 23. 23. 08 80. 08 80 номерине байланышка чыгасыздар, соодалашасыздар, баалашасыздар.